Айрым депутаттар ошол жерден майдаланып, өзүнүн айрым убагында өчөшүп алган маселелерин чыгарып, ошол жерден өчүн алам деген аракеттери сөзсүз түрдө эми айрым депутаттардын мындай эмесин көтөрбөйт деп ойлойм. Себептен де азыр депутаттар менен мамилебиз жакшы. Бишкек шаарынын депутаттары менен мамиле да жакшы, бирок арасында ушундай айрым депутаттарыбыз бар, ошо чыгып алып эле, ошо майдаланып өздөрүнүн мына ошо Казбек Эргешев, мен жаңылышпасам, ошол депутат суроо берип, ошо муниципалдык инспекцияны сындап атты. Бирок мен айтарым мындай да: Казбек Эргешев өзү үч созывдун депутаты. Мындай суроо: эмне кылды шаар үчүн, эмне кылды эле? Мына акыркы жылдары эле өзгөрүүлүүнү сезип атабыз, а буга чейин депутат болуп эмне иш кылды? Муниципалдык инспекция ушул Мирлан Таалайбекович жетектеп баштаганда 3 айдын аралыгында бир нече иштерди, көзгө көрүнүктүү иштерди жасады да Бишкек шаары үчүн.